Саламатсыздарбы? Баарыңыздарга улуу Жунго элинен, ал жактагы кыргыздардан жылуу салам. Мен дүйнөлүк залкар манасчы Жүсүп Мамай атабыздын варианты боюнча Манастын атка миниши деген биринчи бөлүктөн үзүндү айтып берейин. Эй, уламадан уласак, улуулардан сурасак, мурунку өткөн чактарда, батыш түндүк жактарда Эне Сай деген жер болгон, жери сонун кең болгон, өзөнү токой жер болгон, чөлдөрү тулан гүр болгон. Тыңдуунун баары бөлүндү, сойгону күндө бээ болду, эттешер эр көңдөй турганы белсаз жер болду. Балта жакып баштаган келип кыргыз эл конду, Оростунун кызыл туу Жакып байда бар болчу, айчыгын алтын тактырды, Манастын атын жаздырды, көтөрүп жогу баргын деп кыргыл чалга тапшырды. Санаты болду 30 000, сапырылып эл келди, эр көңдөйгө айттырды, өңдөй угуп кам кылды, калмактын аскери өтөгү 60 000 болду деп айтып элге даң кылды. Оолугу Көңдөй атканда, Көңдөй баатыр атанып, Оорукта мурун жатканбы, элинен палбан ылгады, эпсиз чоңдон ондалды, 60 000 колдалды. Чогулушкан жерлери Белсастын берки керүүсү, Көбөйдүн үстү көк жайы, калмак кыргыз эл толду, кеңири жерге жайкалып чыгып жатат калмактар. Ар тартынан самсалап бакай балта жамгырчы, кимиси элди башкарат. Баштын ээси деген бар, баштын мээси деген бар, элиң деген болбосо, элиңдин чети чачылар, айтса айтпаса ырас деп жалпы токтой калышты. Чуркашып, чуулдашып Бакайды шайлай салышты. Ошо болот Бакайдын канды катты алышы, эмгичекти өчпөстөн канатагы. Падыша Бакай баш болуп, баатыр Манас жаш болуп, кектеше турган чак болду. Калмак кыргыз болуп карап турса, дердеңдеп калмактан чыкты бөлүнүп караңгы бирөө эрдемтип. Татай деген эмекен, өз ичинде калмакка таанымал чыккан элекен. Минген атын жулкунтуп, тепсе чүдөй булкунтуп, тышынан кийген кырмызы күн чагылтып кулпунтуп, найсасын кармап оңдонуп, чөгөргөн нардай комдонуп, бейбаш өткөн эмекен бендеден башка чоңоюп. Калмактан чыкты бөлүнүп, жалгыз өзү короюп, алып жамгырчы аттанды, аламын деп тоңоруп. Жамгырчыга эл Бакай жибербеди жол коюп. Асемет деген бар эле, жылкы алышкан чабуулда 80ге калса, беттешип сайып алчу эр эле. Үсү каса куругу Семет баатыр дер эле, мен барам деп желденди. Кан Бакайдын алдына уруксат сурап келгени, ага дагы эр Бакай уруксатты бербеди. Токтоно албай чубаң тогуздагы чунагың уруксат сурап келди эме. Болсун жолуң шар деди жолборсум, чубак бар деди барбайт деп уулум айтууга балтанын оозу келбеди. Бала жолборс чубактын бар жагы телдедүү, жарашыктуу ылайык көктекени мингени. Көмөлө кийип туулганы, кыйкырып чубак жүр деми, тогузда чубак жашы бар, жетик баатыр жагы бар. Баатыр Манас тушунда баштан аяк тагы бар, таанылсын деп эл журтка жиберген Бакай жашы бар. Кошулду чубак катарга, беттешти манжуу татайга, татай манжуу дегени талкалап нешенери алып таанымал элге болочу. Талкалап шаарын маң кылып, башы көзүн кан кылып, татай жеңди баарын деп айтып эли келгенде атынан угучу. Өңдөй деген калдайы татайды төтөп кылычы, бала жолборс чубактын жолуккан жери мынышы. Кошулду чубак катарга, кошулду чубак катарга, беттешти манжуу татайга, татай манжуу дегени талкалап нечелер алган. Эстенип турган карарып, каар боюна таралып, чоң жинди минди атына сырнайсаны колго, сырнайса колго кийилгенде, сыздырып жолго кирерди. Ак балта турду муну айтып. Балам, чубак сенде де жаныма жакын келди де. Бирдин элби карылар байкап турдум барыңар. Барайын десем алдында уруксат бакай бербеди, мага бербес уруксат уулум чубак берди. Сага уруксат бергени өмүрүнчө Манаска өлгүнчө жолдош дегели. Оросту атам өлгөлү, о дүйнө жүзүн көргөлү, бүтүн алаш эл туруп, бүтүн алаш эл туруп, ону уламан тең туруп, кара калмак манжууга алыбыз качан келгени. Калмактан коркуп айта албай атымды сенин которуп, чоң жинди койгон мен деди. Аалам түп са койгон атың Манас болчу. Аттанып чыктым жаңыдан, корозун эли таанып. Баргын, Манас, бар деди, элиңе салган бүлүктү душмандан өчүң ал деди. Бабет айтып күкүрөп бастырганда баатырдын баянын айтам, угуп кал, улуу Манас баатырдан унутпастан ай. Ак кула минип болуп коюп, сырнай согойду коюп коюп, шаңданып арстан калып тур ала тоодой коюп. Беттешти калдай баатырга тоо көчкөндөй күркүрөп, кан кайрып күңктөй бакырса, караган баары таң карып, качырып кирген баатырдын алдында була шаңдалып, качырып кирген баатырдын алдында була шаңдалып.